Жалпы эле таксиде иштеп жаткан мекендештерге ассаламу алейкум. Өзүңүздөр билгендей эле 1 мартта болуп жатат. Эме аттестацияны өтпөгөндөргө уже ограничение коюлуп, заказдар берилбейт деген информациялар уже баардыгына келип атат. Анан ошол аттестация боюнча жазгандар, тапшырып өтүп берчи деп жазгандар биринчиден эмеңерди кесартка кирип туруп, справка о несудимости обновление кылып, Кыргызстан национальный эмен справканы обновление кылып, анан кийин эгерде кайрылсаңар, өзүңөрдүн эле жанагы убактыңар эконом болот да. А то мына акыркы эки жолу кайрылган адамдардын ситуациясы окшош болуп калды. Чалып ушундай, короче, өтүш керек дейт. Болду, жүктөлгөнбү полный? Жүктөлгөн, даже обучениеден өткөм дейт. Нифига себе, давай анда кел. Эме кылсак эле уже эчтеке эмес кылган эмескен да. Анан эмне болуун билбейм, кече ушундай кылгам, кече мындай кылганмын деп айтып атат. Но маловероятно да. Ошол үчүн бардыңар кимде ким кылам деген болсо, биринчиден эмени киргизип, справкаларды обновление кылып туруп, анан кийин кайрылсаңар 1000 сомдон өтүп бере атабыз туугандар. Эсилчө кимде ким жардам керек болгон болсо, ошондой вопростор менен кайрылсаңыздар, бардын өтүп беребиз. Анан кийин дальше иштеп жүрө бересиңер. А так 1 мартта ушундай болот деп атат. Анан кийин биринчи попытка эгерде провален болсо, через сутки только. Экинчи попытка провален болгон болсо, уже центр аттестацияга барат экенсиң. Центр аттестации тоже Москвада 4-5 жерде бар экен. Ошол үчүн достор, кимде кимге жардам керек болгон болсо, чалгыла, жазгыла, өтүп беребиз. Барыңызга ийгилик.